Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, жылкы күйармандары, саяпкерлер, чабандоз балбандар! Биз бүгүн Кара Суунун Жароз айылынан чыгарылышыбызды улантабыз. Жароздон накта дыйкандардын аты чыгып атат, туугандар. Бекмураттын Карагер атын тартканы келип калдык. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар. Эми суроолорду өзүнө берсек. Ат бакканга, чабандозго лайктан басып, бармакчаны бийик көтөрүп коюңуздар. Атты байкаңыздар, туугандар. Бекмурат, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, шүгүр, өзүңүз? Жакшы. Ат сатууга чыгат экен, буюрса, Карагер келген. Канча жаштагы ат чыгарабыз, Бекмурат? 5 жаш, ака, 8 жаш болуп калды. 8 жаш болуп калат. Жашына 8 жаш, асыйга 5 асый. Туяктары таза э? Таза. Бул така жокку э? Таканы эми такалап коебуз, ака. Эмне, ат үйүрдө жүргөнбү? Үйдөн келди. Үйүрдөн келди. Канча бээде жүрдү эми ат? 15тей бээде жүрдү. 15тей. Канча жылдан бери эмеде жүрөт? 2 жылдан бери жүрдү, ака. Эки Үйүрдү, жакшы карайт, ака. 2 жылдан бери үйүрдө. Үйүрдөн келгенине канча болуп калды? 20 күндөй болуп калды, ака. Туяктары таза. Таза. Теги кандай мунун породасы? Өзүбүздүн кыргыз жылкы эле. Кыргыз жылкы эле, линия эмеспи? Жок, линия эмес. Линия эмес. Ат красавчик экен. Эми ат улакка салынып чабылдыбы? Улакка жакшысы, ака, даяр. Даяр. Бул ошондо Калганда страшный чыкпайт, ака. Скорость каттуубу? Өтө катуу. Бою канча чыгып калат аттын? 1,55 чамалуу, ака. 55. Бирок узун экен ат, а мындай Узун, бастырыш. Үстүлөрү кандай мындай бастырсаң? Үстүлөрү өтө ток, ака. Үстүлөрү ток. Үстүлөрү өтө ток. Мынакей, секен алдынан, артынан көрүңүздөр, туугандар. Бул кол бала дыйканчылык эле атпы? Дыйканчылык. Мынакей, көрүңүздөр өзүңүздөр. Бир скоростторун көрөбүзбү эми кичине кичине? Айып эле така жок экен да. Азыраак чалып көрөбүз, ака. Тээп тиштебейт э? Жок. Жылоолору кандай аттын, мындай колго? Колго да жок. Колго жоош. Мынакей, атты көрүңүздөр, туугандар. Кичине чабып көрсөтүп коеюн деди. Канча жылдан бери өзүңдө бул? 2 жыл болуп калды, ака, өзүм чабып, өзүм минип. Кириши, чыгыш, кириши кандай баягы? Кириши жакшы, ака, страшный чыгат, ака. Чоң улактарга салдыңбы же? Чоң улак деле салдык. Мен палбан эмесмин, мына өрөөндөрдө чаптым, ака. Кара Суу районунда. Кара Суу району, ака. Мына, көрүңүздөр. Кличка койгонсуңбу атка? Кличка Кара таш, ака, черный камень деп койгом. Кара таш, черный камень орусчасы. Мынакей, көрүңүздөр. Атты келип жакшы акча санай берет э. Эми ат такасы жок экен, көп кыйнабайлы а. Баасыны канча коебуз, баасын айтем. Баасы 250, ака, жармаштырып айтам, кем болот. Жабыштырып 250 000, кем болот, сүйлөшүүлөр болот. Ооба, ака. Чалып. Келип атты көрүп, колду кармап, соода кыла берет э. Ооба. Эми кайсы номерлер менен байланышат? 507 менен, ака. +996 507 менен. 8 25 25. 48 25 25 номери менен. Номер, ака. 700 менен 65 05 38. 65 05 38, экранга жазып калтырдык, туугандар. Анда, Бекмурат, базарың берсин. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык. Кара таш мына Кара Суудан чыкты.